Болду. Ажырашабыз. Жана эмне кылайм? Болду, болду. Иште. Эми булардын билимин тазалаш керек. Билим? Билимин тазалаш керек. Булардан Чыңгыз чыкпаш керек экинчи. Иса Акунбаев чыкпаш керек экинчи. Касым Тыныстанов, Жусуп Турусбеков. Дүйнөлүк адамдар чыкпаш керек булардан. Алар чыккан сайын кыргыздын аты канчалык көкөлөрүн билесиңби? Болду. Булардан мекенден илимдүүлөрдү, билимдүүлөрдү, асылдарын чет өлкөгө акча издейбиз. Буларды ворлор, зэктер, сапатсыз чоңдор башкарат. Бизнесмендер башкарсачы, Кыргызстанды өздөрүнөн кийин эле мынтип сактап калабыз экен. Болду. Анда илимди жайына кел. Сен мугалимдерге кир, мен студенттерге. Тез. Кандайсың, жигиттер? Окуп атасыңарбы? Эй, азыркы заманда окуу эмне кыласыңар, бизнес кылбайсыңарбы? Окуш керек да. Окуш керек, окуш керек. Эй, элдер самолет менен жүрсө, силер жүрөсүңөр окуп окуп. Мен деле заман эмес азыркы. Эй, акча менен бүтүп. Жок, башты оорутпаңыз, мен окуйм. Жалгыз окуш эмнени чечмей беркечи. Эй, ал окуй берсин. Ала албаган бааны аласың. Ала албаган бааны аласың. Бизнес. Бизнес. Ала албаган бааны аласың. Албак акча менен билим эмес, агайын ошо университетте окшосок болосуң. Сен министр болушуң керек да. Көрөсүң, сен министр болосуң да, тетиги Ош базарда ташка түртөт. Жакшылап иште, макулбу? Рахмат. Окуй эмне? Бир зачетка да кылат алган баа. Кандайсың канаң чистен, окумуштуу болгонсуп, окуусуна киришкен, өзгөгө тийбей жардамы өзүң үчүн Рүстөм. Үйдө жатып окуган, үлгү алгын мендей жигиттен. Азыр акча чечет баарысын, акылың болсо күмүштөн. Акча турса чөнтөктө, арбытат экен бүйүттөн, арылтат тура бүйүттөн. Кеңири жашап дагы да кем пайлым поз баарына, жаркын жашоо келди го, күн шооласы тийип тең. Бирок студенттерди көргөндө бушайман болуп күйүккөм. Агайлар оңолмоюнча арылбайбыз күйүттөн, а мугалимдер сандан көп, акча алганың андан көп. Очойтуп пара алышса, озушат тура күлүктөн. Агайды көрсөң таң калба, кайдыгер карап балдарга, кыздарды көрсө тийишкен. Ушундай болсо мугалим, үзүлөсүң үмүттөн, эптеп окуп жүрөсүң, эски көйнөк кийип сен, көшүрүп окуган сендейди чиркин көрө албай койдум бийиктен. Азыр гана башка билип кой, аң сезими элдин да, 50 жылдан эл жаңы, 100 жылда болот турбайбы жаңырышы жердин да. Ушуга жериң окууга убара болуп келдиң да, бекер жаның кыйнабай, аң сезим менен түшүнүп, акча менен бүтүрүп, мендей болуп үйүңдө мемиреп жата бергиндей. Группалаш элек сүйүктүүмө, тең бөлүп жеген үлүштү. Мен болсо жүрөм окуу деп, алыска коюп үмүттү. Калың эл күтүп турган кез, азыр алыска чуркар күлүктү. Сендей караңгы бойдон калгандар коомубуздун иретти. Баарын акча чечет деп коет, акчанын эң бийик баалап алгандар, ал шордуу киши күйүттү. Бу эчтеке жоктой башында, карасаң, мобу жигитте акча деп сабакка келбей жүрөсүң, саган акылдан акча бийикпи? Окумуштуу деп койсом, обдулуп мага үрпөңдөйт. Баш көтөрсө сендейлер басынып, анда күн көрбөйт. Акчам турса колума, анан кантип ким көрбөйт? Айлыгы болсоң 6000, паракорлук дегенге агайлар кантип сүйкөнбөйт? Акчамды көрсө колуман, агайларың күйпөңдөйт. Мен менсинген жуңгурум, машина, акча, атүгүл жок экен го эчтемең. Өмүрүң текке кетиптир, иштеп жүргөн кестемен. Эсептешпей эс менен, эзилишпей сөз менен, экзаменде дипломду ушу бүтүрүп кетем 5 менен. Аман болсоң, алтын башай, ал акча байлык табылар. Сатып алсаң дипломду, басар жолуңду тарылар. Азыр техниканын да заманы күн сайын өсүп жаңырар. Анан сүрүлүп четте каласың, ошондо баткак эле башың сайылар. Эй, билейин сенин абалың, келген жоксуң бир дагы, эми кантип бүтөт сабагың? Камсана сен менден бир айласын табамын. Экзаменден куласаң, билесиңби окуудан чыгып каларың. Ой, андан көрө билипир агайларын бутапта канча акча аларын. Эй, мен андайыңды биле албайм, мен кул эмесмин, паранын иштин кылбайм арамын. Ой, экзаменде көрөсүң, ак Батүгүл агайдың, ой, мен акчага сатып аламын.